Алланын кудуретин караңыздар. Алла Таала кандай улук, чебер зат. Мына бул гүлдүн аты намазшам гүлү деп аталат. Шам намазында ачылат, адамдын көзүнчө ачылат. Мына караңыз, ачылып келатканын. Мына ачылып келатат гүл. Мына экинчиси дагы ачылып атат, мынакей анысы да. Мына караңыз, адамдын көзүнчө ачылып келатат экөө тең. Мына көзүңүзчө ачылат. Ар жактагысы ачылды, мен аны тартканга жетишпей калдым. Мына азыр дагы экөө ачылып келатат, караңызчы. Ар жагында дагы бирөө ачылат. Мына ушу 5-6 жылдан бери ушул гүлдү өстүрөбүз. Мунун Алланын кудуретине таң беребиз. Ушул жерде караңызчы, кандай сонун болду. Ушундай таптатынакай болуп жадырап, түнү менен жайнап турат. Анан эртең күндүз саат 11лерде соолуйт, кайра кечинде ача берет. Кыш түшкөнчө, кышка чейин ушинтип гүл өзүн ачып, солуп, ачып тура берет. Түнү менен таптатынакай болуп гүлдөп турат. Бул менин кечинде даарат ала, мына намазга даарат ала турган дааратканамдын алдына эгип койгонмун. Ушундай болуп ачылып, татынакай болуп турат. Мына мунусу да, төртүнчүсү да ачылайын деп калды аркы беттеги. Мына караңызчы, көзүңүзчө ачылат. Аллаху акбар! Алланын кудуретинде чек жок. Сонун гүл. Ушул гүлдөн эгип койсоңуздар, өкүнбөйсүздөр. Намазшам гүлү.